Bismillahirrahmanirrahim. Merimdü, rahimdü, Allah Ta'ala'nın adı minen başladım. Jaratkan Allah Ta'ala'ğı esep simaqta olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ğa salam, salavatlar bolğan bolsun. Hurmattu Müslüman bir tuğandar, bugünkü temamız birönün ayıbın jaşıru. Murun biz mına şunday uqçelek, ayal zatı uşaqa jaqınıraq, birönün ayıbın açqanğa usta dep köp uqçelek. Bugünkü günde ayaldar teskerisinçe olup, erkekler köpünçe birönün artınan tüşüp, ayıbın açıp, mınday uşaq menen alektenip kalgan sebiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat, kimde kim birönün ayıbın jaşırsa, Allah Ta'ala kıyamat günü al oşol jaşırgan adamdın ayıbın jaşırıp koyat dep. Bugünkü günde biz mına ушул хадиске тетири мамиле кылгандай болуп атабыз. Бул дүйнөдө бирөөлөрдүн айыбын ачып, ахиретте өзүбүздүн айыбыбызды дагы ачкыбыз келип атабы. Бул айып ачуу дегенде көпчүлүгү күнөө иштер болсо дагы айыбын ачпаш керек дегенди түшүнүп алат. Жок, бүгүнкү күндө баягы уяттуу тасмаларды тартып, мисалы, кээ бир адамдардын төшөгүнө чейин кирип барышып атат. Мына ушул нерсе, урматты туугандар, Аллах Таала харам кылган нерсе. Бул нерсени элге ашкере кылып эмне кыласыз мисалы? Эмне сизге пайда алып келет? Мына ушул нерсени ойлонушубуз керек. Эгерде сиз бирөөнүн айыбын ачтыңызбы? Эртең сиздин дагы айыбыңыз ачылат. Бирөөгө жала жаптыңызбы? Эртең сиз өлгөнгө чейин бирөө сиздеге жала жаап, анан өлөсүз. Бул жазылбаган мыйзам бул. Ошондуктан бирөөнүн айыбын ачуудан мурда бир ойлоп көрөлү. Ошол нерсе өзүмө келсе кандай болот деп. Азыркы учурда көпчүлүк эле инсандар мына мисал менен түшүндүрсө көбүрөөк түшүнөт да. Мен буга бир мисал келтирейин. Мектепти бүткөндө 10 жыл болгон, достор, классташтар, мугалимдер менен чогуу бир отуруп калыптыр. Мындайча айтканда 10 жылдыкта отуруп калышыптыр. Анан арасынан бир жигит эжеке деп мугалимине кайрылып атат дейт. Сиз мени тааныдыңызбы деп. Анан жанагы эжекеси жок, тааныган жокмун дейт. Мен жанагы класста бир досумдун саатын урдап алган жигит мен болом дейт. Жок, тааныган жокмун дейт. Мен ошол саатты урдаганда тиги урдаткан адам ыйлап саатым жоголду деп ыйлап атканда сиз мени тинтип баягы чөнтөгүмөн карай алат деп баарына уят кылса керек деп коркуп турган учурда сиз баарыбызды чыгарып дубалды каратып көзүбүздү жумдуруп баарыбыздын чөнтөгүбүзгө колуңузду салып ошол саатты издеп калдыңыз эле. Ошондо менин чөнтөгүмдөн саатты алып ошол уурдалган саатты анан башкаларды дагы ар бирин текшерип анан өткөн элеңиз ошол бала мен болом ошол саатты мен уурдагам дейт. Анан тиги мугалим жок, анда мен сен экенин билген эмесмин. Мен ошол чөнтөккө колду салып, саатты карап аткан учурда дагы мен өзүм көзүмдү жумуп алган элем дейт. Көрдүңүзбү? Бул деген сөз жанагы окуучусунун уур экенин билгиси келген эмес мугалим. Мындайча айтканда, ошол нерсени билип калганда ал кийин өмүрү өткүчө ошол баланы уур катары сезип ойлоп жүрөт эле да. Ошондуктан ал айыбын жашырып койду. Ошол ким экенин билбей калды. Демек өзүнүн жашоосу дагы, тиги баланын жашоосу дагы эмне? Мындай жакшы жашоодо өттү да. Мындай жетканда кысылуу болгон жок. Ал жерде 30 окуучу боло турган болсо, ошолордун ар биринин чөнтөгүнөн мындай жетканда кимдин чөнтөгүнөн чыкканын билбей калган эч ким. Анан акырын алып саатын берген. Көрдүңүз ба, 10 жылдан кийин өзү айыбын ашкере кылып атат, а бирок мугалим, чыныгы мугалим ошол айыбын жашырып атат. Бүгүнкү күндө дагы сиз мына ушуга окшогон айыптарды, мына ушуга окшогон нерселерди жашырып койгон болсоңуз, Кудай Таала эртең сизге кыямат күндө Адам Атадан баштап, кыямат күнгө чейинки мусулмандардын арасында сиздин айыбыңызды жашырып койгон болсо, мына сиздин утушуңуз болот. Демек туугандар, бирөөнүн айыбын ачканга шашпаңыз.
Özüңүздүн айыбыңызды ашкере кылып алуудан коркуңуз. Бирөөнүн айыбын ачсаңыз, сиз билиңиз, менин дагы айыбым мына ушундай ачылат деп. Келиңиздер, бул нерсеге бөгөт коёлу.